Teknikanın ösüp jetilgen zamanında jaşap, jumuştarıbızdı kompüterde, sosyaldık tarmaktarda, internet arkuluu ele bütürüp alabız. Birok kompüterden aslında köpkü oturuu gözün görüüsü naçarlatat, den soolukка зыяндуу ар кандай ооруларды пайда кылат. Жана андан канткенде арыла алабыз. Мына ушул суроолорго жооп издеп көрөлү. Кылымдын маселеси деп аталган бүкүрүү азыр көпчүлүктүн баш оорусу болууда. Унун себеби эмнеде? Кыймылдабай узакка жана туура эмес отуруудан ийин, моюн, омурткаларынын жана көкүрөктүн булчуңдарына күч келет. Оордук түшүүдөн булчуңдарына азап тартпастан бара-бара моюн менен көкүрөк омурткаларынын формасы бузула баштайт. Компьютерде отурганда да түс отурушпайт да. Бутун көтөрүп алышат, кыйшайып отурушат. А өзү мындай окуучулардын стандарты бар. Бала мынтип чоюл баш керек, бала ылдый болсо бала бүкчүйөт. Анан экинчиси ол оң кол менен жазган балага жарыктык деген сол жактан түшүш керек. Эгерде оң кол жазганга жарыктык оң жактан түшүп калса, бала эмне кылат? Кайрылып баштайт. Ошондо жанагы омутка буралып, ушуну сколиоз пайда болот кандар. Анан стол бийик болсо, ал дагы мынтип кыйшайып жазат, же мынтип кыйшайып жазат. Ылдый болсо дагы кыйшайып жазат. Ошондон да ошондон баягы кеч келе кыйшай берсе анан үйүнө келип түс отурбайт да. Аякта эле үй тамак ачканда эле бирдемени карап, телевизорду карап анан бутун көтөрүп же эки бутун көтөрүп алып тамак ачат. Ошондо омуртка кыйшаят. Анан күнү күрө ушинтип берсе анан баягы көнүмүш болуп калып ошо туура эмес нагрузка болгон жерге кыйшайып ошончо жанагы идиопатический сколиоз деген ошондон болот. Кыймылдын аздыгы ошондой эле моюн омурткаларында туздун уюп калышы остеохондроз оорусун пайда кылат. Остеохондроздо кан тамырлар менен нервтер кысылып баш ооруйт. Көрүү, ойлоо жана эске тутуу начарлайт. Булардын айынан адам дем алуусу бузулат. Моюн омурткалары ийини, колу, башы, жүрөгү ооруп баштайт. Карып атканда киши дагы карычылыктын бир эмеси ал булчуң атрофия болот да. Жировое замещение болуп кетет да, май басып кетет. Ошондо омурткага күч келип жана чал кемпирлер күчүйүп калганда ошондон булчуң качат да. Ашык салмак ал биринчи омурткага, анан бул жанагы кашка жамбаш муунуна, тизе муунуна аябай күч келтирет да. Ошол анан жанагы кыймылдабай эле отурса, машыкпаса, только эле жанагындай фастфудтан даяр тамак жеп турган эме анан энергия эметип туруш керек да, кетип туруш керек да. Бир жака мулчуңга же кыймыл болбосо анан энергия баягы майга айланып анан май толот да. Ошон үчүн киши толуп кеткенде анан булчуң жок болсо, вес көп болсо анан кыйшайып анан жана грыжа чыгып кетип атканда жанагы омурткалар кыйшайып кетип атканда ошондон болот. Дары дармек ичпей бүкүрөйүүдөн кутулуп келбетти оңдоонун көптөгөн жолдору бар. Алардын баары булчуңдардагы жаңалууну жазууга, моюн жана көкүрөк омурткаларынын төш сөөктөрүнүн ордуна акырындап келүүсүнө арналган. Алар көнүгүүлөрдү жасоо, сууда сүзүү, келбетти калыпка келтирүүгө арналган курларды тагынуу, укалатуу, физиотерапия жана башкалар. Таттыгүл Асылбекова, Алмаз Турузбаев, Коомдук канал Замана студиясы.